Мындай деген, өткөндө бирөөнүн сөзүн уктум да мен: 25 жаштан акчалуу болсо келе берсин да деген, бул туура эмес да. 25 жаш деген өзүңүздөргө белгилүү да, кандай адам болот 25 жашта? Толук кандуу токтолбогон, туурабы, жаш адам болот да. Анан акчалуу болсо келе берсин деген, бул дагы туура эмес, абсурд өзүнчө элечи. Мына кечеги акчалуу депутатыбыз айнектен качып түштү, ошол туурабы? Өзү юрист экен. 25 жаш деп, ал биздин конституцияда бекитилип калган, биз аны жокко чыгара албайбыз. Ал эми акчалуу дегенди мен билбейм, ким айткан, андай сөз чыккан эмес. Акчалуу жок деле, мисалы, менде Эрулан жаш депутат, бирок бир тыйыны жок эле депутат болуп келди. Жок, акчалуу болсо 25 жаштан келе берсин деген сөз айтылды өткөндө бир талкууда. Мен ошого жооп кылып айтып атам: акчалуубу, кандай болгондо дагы 25 жаштагы эртелик кылат да. Ушу 30, 35 деп эч өзгөртө албайбызбы биз? Конституцияда көрсөтүлүп калган бул нерсе, 25 жаш деп. Ал үчүн, өзүңүз билесиз, референдум кылыш керек.